гейшту ауалға кептелген имарат Каракөл шаардык сотунун кеңсеси. Туруктуу имараты жок болгондуктан талапка жооп бербеген. Жамгыр жааса чатырынан суу өтүп, дубалдары көгөрүп, нымжыттанган абалда иштеп келген. Эскини эстеп эси кеткен сот кызматкерлери үчүн жаңы имарат эшигин ачты. Каракөл шаардык сотунун жаңы имараты ачылды. Буга чейин авариялык абалда иштеп келген кызматкерлер эми жаркыраган заманбап жайда эмгектенишет. Жамгыр жааганда көчөдө бир күн жаса бизде 3 күн жайт эле зданиябызда. Азыр эми абдан жакшы, мына өзүңөр көрүп атасыңар, 2 этаждуу имарат, бүт жаңы здания, жаңы эмеректер, жаңы орук техника менен камсыз болдук. Абдан ыраазыбыз жетекчиликке, анан баягы иштеген жериң кандай жакшы болсо иштөө да жакшы. Анан ушу эми только бизден ак эмгек. Каракөл шаарынын мэрия тарабынан муниципалдык менчик башкармалыгынын имараты сунушталып, аталган имарат сот департаментинин Жалал Абад областык башкармалыгына, Каракөл шаардык мэриясы жана шаардык кеңештин депутаттары тарабынан 2022 жылы өткөрүлүп берилген. 1980 жылы курулган административдик имаратты оңдоп түзөө иштерине 17 миллион сомдон ашык каражат жумшалган. Мен мындан 2 жыл мурда келип, бала бакчанын бир бурчунда отурушкан экен. Ыңгайсыз шарттарда соттордун статусуна төп киришпеген ушундай бир имаратта отурушкан. Анан мен ошондо келип абдан капа болуп, ушу жергиликтүү бийликке, мэрияга ушу айтып кеттим эле. Ушу жергиликтүү бийликтерге да рахмат, ушундай кылып ушул имаратты таап беришкен. Бирок оңдоп түзөө иштерин жүргүзүп, мына бүгүнкү күндө ушундай бир жакшынакай бир имаратка ээ болуп атышат. Сотторго шарт түзүлүп бериш керек. Ушу шарт түзүлүп берилген жалаң эле сотторго гана таандык эмес, бул элге түзүлгөн шарт болуп саналат. 2 кабаттуу имаратта 2 судья, 7 аппарат кызматкери, 6 техникалык жана кенже төлөө персоналдары эмгектенишет. Сот адилеттик бул таразы дейт биз. Мыйзамды талабын аткарышыбыз керек. Мыйзамда кандай жол көрсөтсө ошо мыйзам жолунда иш алып барабыз. Ал эми жаңы бизге бүгүнкү күндө бардык жаңы эмеректерди талаптагыдай кылып камсыз кылды, эми иштеш керекпиз да. Негизи иште алып барышыбыз керек убагында мыйзам чегинде. Кошумчалай кетсек, жакынкы арада Алай райондук сотунун ачылышы күтүлүп жатат. Ал эми Карасуу райондук соту жана Таш Көмүр шаардык сотторунун курулуш иштери башталып, дубалдары көтөрүлүүдө. Мамлекет башчысынын колдоосу менен соттордун натыйжалуу иштешине ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Диана Райымжанова, Чыңгыз Абдыкадыров, Каракөл шаары.